Ассалому алейкум, урматтуу «Мен менен» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр Жалал Абад шаарына келдим, Жалал Абад аймагына келдим. Мынакей, Жалал Абад аймагынын Төш Кутчу деген жерине келдик. Мындай туурасын айтканда, Төш Кутчу деген жерге келдик. Бул жерде азыр бир 85 жашка чыккан энебизди бир аз баягы көңүлүн көтөрүп, бир жакшынакай бир туулган күндүн же болбосо туулган күн бүгүн, туулган күндүн урматына арналган иш чарага сиздерди ортоктош кылабыз. Менин алдымда ушул энебиздин кызы турат, туурабы? Канчанчы кыз болосуз? Мен кыздардан чоң болом, менден чоң акам бар. Эң улуусу, эң сулуусу мен болом деп. Сулуусу мен болом. Ооба, эң акылдуусу дагы мен болом. Мактана бериң, эч ким жокточу. Мактанма. Энебизди ушундай быйылкы жылкы куттуктоону, мына, туулган күнгө арналган иш чараны ушул «Мен менен» программасына каттатып коюу ниетин ишке ашырып атасыздар да. Азыр алдыңкы бирөөтөрүбүз, мына, энебиздин подружкалары келип атат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азыр ушул подружкаларынан маектерди алабыз. Кимден чыкты мына ушул идея, кантип жаралды? Бул идея апамдын неберелеринен чыкты. Апамдын 15 небереси чет жактарда иштеп жүрүшөт. Ошолордун каалоосу менен, ошолордун айтуусу менен, ошолордун сунушу менен болду бул программа. Ушуга тарттырып коелук, энебизди тарттырып коелук, 85 жашка чыгыптыр, кийин теледен көрүп жүргөнгө дагы жакшы деп. Бул дагы болсо ынтымакчылыктын белгиси деп ойлойм, апамдын жакшы тарбиясынын белгиси деп ойлойм неберелерине. Ошол ушинтип тартып, бүгүн чакырды силерди. Бияк ким болот, баласы? Бул жак менден кийинки укам болот. Келсеңиз. Баласы Берек. болот, ооба. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул энебиздин аты эсимен чыгып кетти. Самар. Самар энебиздин мынакей дагы бир уулдарынын бири деп коелу. Канчанчы баласы болосуз? Экинчи баласы. Экинчи баласы болот. Мына ушул бизди тосуп келген. Чын айтканда, жана жолмо жол кичине сүйлөшүп келдик. Энебиздин эне жөнүндө бир аз маалыматтарды берди. Эми энебиз жөнүндө азыр жанында туруп да аябай мына буга чейинки айтпаган сөздөрдү айтабыз дейбиз, бирок ага чейинки мына ушул максаттуу иш чараны ишке ашырышында сиздин салымыңыз кандай? Салымы, мени чоң салымым бар. Эми мындай апамы туулган күнү кут болсун. Бизди ушунча чоңойтуп, ушунча эрежеге жеткирген апама чоң рахмат. Өмүрү узун болсун, чың болсун, дагы көп жашасын апам. Энебиз бар үчүн жашоо керемет. Керемет да. Ошо энелүү жетим, эрке жетим дегендей, ушу эрке жетимибиз жакшы. Өзүңүз канчага чыгып калдыңыз? Өзүм 57ге чыктым. 57ге чыксаңыз да, картайбай жүргөнүңүздүн себеби ушундан да. Эне, эже, сиз канчага чыгып калдыңыз? Мен 60ка чыктым. Бырыш түшпөгөндүн себеби мына ушунда. Энебиз бар үчүн сизге бырыш түшпөйт, таптаза бойдон жүрөсүз. Ошол энебиз бар болсун. Бул жакта дагы кызы келатат да. Келини, чоң келини. А, чоң келини. Мына ушу чоң келиндердин да салымы абдан чоң. Азыр мынакей ырдайт, бийлейт, бүт баары заказдар аткарат да. Энебизди эмнеге ушул 85 жашка чыкса дагы, мисалы, карытпай, оорутпай багып келатасыз? Эмне секрети бар? Энебиздин жакшы карайбыз, балдары баардыгы дайыма карашат. Энебиздин ден соолугу жакшы. Жашында, билесиңер, эстирдин нанын жеген. Оригинал десеңиз. Оригинал. Негизи кароо жакшы болсо жакшы да, балдары жакшы болсо. Эң чоң келин болосу. Аябай жакшы, эң чоң. Азыр бирок башка жакта турасыз да, бул жакта эмес? Жок, башка жакта турам. Бирок биринчи тузду, биринчи жакшы сөздү, биринчи ысык чайды мен бергем деп 6 жыл койсоңуз. кызмат кылганмын. Канча жыл? 6 жыл. 6 жыл. Эмне деген наамыңыз бар? Ефрейтор, старшина же болбосо лейтенант? Старший капитан. Себеп дегенде, урматтуу көрүүчүлөр, кечээ мен кечээги видеомду көрсөңүздөр, мисалы, бир келин айтты да магачы: ушул чөйрөгө келип кызмат кылып, анан кийин баягы эми орун очок алып бөлүнөсүздөр да, ошол мезгилде мага дейт, полковник деген статусту берип беришкен ушул үй бүлө дейт да. Сизге кандай статусту берди эле? Мага деле жакында ошондой беришсе керек деп ойлойм. Чоң чоң жылдыздарды берет деп ойлойсуз, кудай буюрса. Урматтуу көрүүчүлөр, биз кичине кобураштык, кичине баягы энебиз жөнүндө маалыматты сураштык дегендей. Азыр эми энебиз билбейт. Жакшы адам. Энебиз, азыр токтоп туруң, азыр бетинче мактайбыз. Азыр бул жерде мактаганыбыз бир аз өтпөй калат. Айтпай Ооба. кирген да. А бир аз кобураштык, кичине баягы настрой алып алалы депчи. Азыр энебизге барабыз. Энебиздин достору да келип калды көрүнөт. Барып, ошол жанына барып туруп, энебизге суроо салганча, баардыгы ушул жерден сарпай тапшырабыз, ырдайбыз, чордойбуз дегендей баштадык анда. Кана, жүрүңүздөр. Бир аз сүрдөнгөндөгү сүйлөгөнүңүз ушулбу? Анда азыр үйгө киргенден кийин абдан жакшы сүйлөйт экенсиздер да. Бул жакта мына неберелери турат да, мына неберелери, мына ушу негизги бүгүнкү иш чаранын идея башчылары, мына ушул неберелери. Тема ошондой коюлат өзү негизичи. Мынакей, бул жакта балдары турат. Бул жакта мынакей Мына чоң ака. А, бул чоң агабыз турат. Азыр энебиздин жанына барып алып туруп, баягы сүйлөгөн жакшы. Ошол жерге барып туруп кеңири маектерди ала алабыз. Мына бул жерде. Чебере, небере келиндер деп коет. Мына ушул адамдардын баардыгынан жакшы интервьюларды алып, чогуу кирип барабыз. Анда жүрүңүздөр, баардыгыбыз чогуу кирип баралы. Иш чараны баштадык. Кана, жүрүңүздөр, баштай бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиз азыр чын чынына келгенде билбейт. Биз ал энебиздин чын чынына келгенде, мисалы, азыр мен өзүм деле көрө элекмин, чынын айткандачы, энебиздичи. Бирок маалыматтарга карап туруп эле баягы сүйлөп атабыз. Мынакей, оху, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Аман эсен отурасыздарбы? 85 жаштагы энебиз, мына ушул энебизби? 85 жашка окшобойсузго, эне, кандай отурасыз? Сиз жөнүндө жарым жартылай маалымат алып келдим десеңиз, эне, орусчаны тытат дейт, Ютубту тим дейт, жаштардан жакшы билет дейт. Ошол чынбы, чын эмеспи, эне? Туура. Мен менен программасын көрөсүзбү, көрбөйсүзбү? Анда Ютубту тыта турган болсоңуз, Көрөм. көрөсүзбү, эне? Көрөм ошону. Кандай отурасыз, эне, жакшы отурасызбы? Карабайсызбы, чырактай болгон сонун энебиз бар экен. Мынакей, ушул 85 жашка чыккан, быйылкы жылкы туулган күнүн мынакей жалпы ушул туулган уруктары, эң жакындары тосуп алып, монтип белгилеп жатышкан чагы. Эне, сиз дос болосузбу, дос болосузбу энебиздин? Эң эне, берак келиң, берак. Энебизди жарга такап алыпсыздар да, берак алып келсеңиздер, беракка келиңиздер. Мынакей, эне, бияка отуруп алың, эне. Менин аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов, эне. Атайын Оштон келдим. Сиздин неберелериңиз атайын ушул энебизди куттуктайбыз деп атайын тапшырма берген да, эне. Ошол тапшырманы аткарганы келдим. Ал арада ушул сиздин мына досторуңуз жаныңызга келип, өздөрүнүн белек бешектерин берип атышат. Ошону тартканы келдим. Анан сизди орусча сүйлөткөнү келдим. Анан сизди ырдатканы келдим. Кыскасы, сиздин батаңызды алып, анан кеткени келдим да, эне. Кандай отурасыз? Канча балаңыз бар, эне? Канчага чыктыңыз? Өзүңүздүн маалыматыңыз. Өзүмдүн маалыматым 85те мен. Сегиз балам бар. Беш уул, үч кызым бар. Баатыр энесиз, а, эне? Кандай турмушту баштан кечирдиңиз ушу сегиз баланы чоңойтуп, эрежеге жеткирүүдө? Турмушта эми кээде кечке талап иштеп, помидор чаап, капуста терип жүрдүк да турмушта. Бирок ушул сегиз баланы ач калтырбадыңыз. Жок, ач. Жыртык ийгизбедиңиз. Жок. Элге кепке, сөзгө калтырбадыңыз. Кыскасы, баардыгын чоңойттуңуз, окуттуңуз, баардыгын жайладыңыз. Ооба, жакшы бактым буларды. Албетте, чалыңыз менен бирге, а, эне? Чалым 22 жыл болду өлүп калган. Бейиштик болсун, а, эне, бейиштик болсун. Биздин колдон эмне келет? Куран окуйбуз, бейиштик болсун. Ал пенделер туурабы, эне? Сөзсүз, кудай буюрса, жолугам деп биякта жүрөсүз, эне. Мына азыр мына ушул жерденчи, урматтуу мына катышуучулар турат бул жерденчи. Эже, мындай кылалы: энебиздин туулган күнүнүн урматына келген катышуучулар, баягы бир мүнөт угуп койсоңуздар. Мына ушул энебиздин бүгүнкү тартылып аткан тасмасы ушу үй бүлөлүк архивда. Ушул жалаң сиздер эгерде мени тааныбай турган болсоңуздар, Өмүрзак Азимкулов өзү аты жөнүм. Оштон келдим. Жалаң аталарды, энелерди мактайм, даңктайм. Бул ушул кийинки муунга чоң идеология болсун деген максатта. Анан бүгүн ушул энебизди тартканы келдим да. Анан албетте, бул тартканы тартып аткан учурда баягы сүйлөө аз эми башталат дегендей, улуулашып келип, энебизди эми тияка өтүрүп бастырбай келип, сарпайыңыздарды кийгизгенче сүйлөп, ырдайсыздарбы, кыскасы, энебиздин көңүлүн көтөргөнгө бир иреттеп келе берсеңиздер, а ага чейин мен энебиздин бир аз өткөн турмушу боюнча суроолорду салып, жоопторду алып турайын. Кандай дейсиздер? Ага чейин, андан кийин анан кыздары куттуктаса, андан кийин эң аягында мына ушул бүгүнкү иш чаранын демилгечилери, энебиздин неберелери, ошолор келип куттуктап, андан кийин энебиздин батасын алып жыйынтыктайбыз. А ушундай. Эне, менин эне программасын качан көрдүңүз акыркы жолу? Акыркы жолу жакында эле көрдүм. Мына кызымкында болчумун да, мына жанагы чоң кызымкында болчумун. Күнүгө ошону бүткүчө көрүп аттым. Ошо ар бир аймактардан тартып берем да, эне. Мисалы, Баткенден, Ноокаттан, Кара Суудан, ошо өлкөнүн баардык аймактарынданчы. Анан ушул программаны келет деп ойлодуңуз беле, ойлободуңуз беле? Бирөө жарым айттыбы, айтпадыбы? Эч ким айткан жок, азыр эле айтып калдым го. Ошону айтам да. Бул сизге бир күтүүсүз белек болдубу? Ооба, күтүүсүз белек болду. Ошону айтам да эле. Эне, сиз орусчаны каяктан үйрөнүп алгансыз, эне? Орусчаны илгери мектепте бир класс орус, бир класс кыргыз окуйт болчубуз. Ошондо эшикке тенеписке чыкканда орустар менен ойноп билип алгам да. Анан кийин дагы унутаарымда, пенсияга чыккандан кийин Айран базарда 12 жыл иштедим, ошол жерден үйрөнүп калдым. Пенсияга чыккандан кийин Айран базар, бул сен баягы шаардын базарларынын биринде Айран базар бар да, туурабы? Анан энебиз жүрөгүндөгүнү жашырган жок, айта берсин. Анан азыр эми орусча ким менен сүйлөшүп атасыз бул айылдын ичинде? Орус жок бул жерде. Орус жокпу? Неберелер менен сүйлөшүп атасыз, а? Неберелер азыр орусчаны жакшы билишет да. Немеде да, мындан кийин кичине үчүнчү кызым Москвада да, ошонун кыздары баары эле орусча сүйлөйт. Анан «Хорошо, девочка» деп коем. Алар менен кадимкидей баягы видео чакыруу менен телефон аркылуу сүйлөшө бересиз кадимкидей, э? Эне, мына ушул 85 жаш деп мен жашын башында эле айтпадымбы, эч ким сизди 85 жаш деп ойлобойт, бир 60тын тегереги деп эле ойлойт депчи. Өзүңүз эмне, спорт менен машыгасызбы? Жок. Турат да экенсиз, мисалы, угат да экенсиз, көрөт да экенсиз. Эми кыскасы, бизде кандай мүмкүнчүлүк болсо, ошонун баары сизде бар экен да, эне. Секрети эмне? Секретим? Эмне жейсиң, ошо биз деле ошону жейли, ошо сиздин курагыңызга жетели деген ой да. Жок, эл жегенди эле жейм. Анан кийин өзүм такыр карыткым келбейт да, ырдап тансалап түшүп, той бойго барганда тансага түшөм. Эне, сиз Кытайдын шоколаддарын жебейсиз, Кытайдын кириешкисин жебейсиз, фастфудтарды жебейсиз, туурабы, эне? Кола ичпейсиз. Шоколад жебейм мен. Ошо да, эмне ичесиз? Мына, нан, чай. Нан, чай. Жакшы калорийный тамактарды жейсиз да. Жакшы. Айран, сары май сөзсүз түрдө, мына ушул үзүлбөсүн, туурабы, эне? О, ушул сиздин жаш мезгилдериңиздерде, мисалы, тоого чыгып, ушу айран сүт кылган күндөр да болдубу, эне? Же жалаң эле ушу пахта менен капуста талап Айран жүрөбүз? сүттү ушул жерде эле кылат болчубуз, сары май кылып алып болчубуз бир челектен кылып. А ал кезде бээрлер тоо эле да, туурабы? Азыр эле эми үй көбөйүп, шаар болуп кетти да. А, жакшы. Энебизди мынакей жакшынакай кылып сүйлөтүп алдык. Мынакей, мына жерде бир аксакалыбыз келип туруп калды. Чамасы эң жакын тууган болот окшойсуз, аба? Үкасы болом. Бир тууган үкасы. Ооба, бир Канчага тууган. чыктыңыз, аба? 71ге чыктым. 71ге чыктыңыз. Кана, отуруңузчу, бир энебиз жөнүндө сизден бир жакшынакай бир топуктай маалымат алайын, ата. Өзүңүздү тааныштырып, энебизди мактап, энебизге жакшынакай каалоо тилектерди айта бериңиз эми. Мен өзү Сузак районуна караштуу Сары Булак айылынын тургуну болом. Атам Абдыкадыр 87ге чыгып өттү. Апам, энем, ошондой эжемдер ушундай бир жакшынакай жаш убак эле да, жаш убак эле. А биз кичинекей балабыз. Ушу окуганда ушул жерге келет элем, жездем бар эле ал маалда. Анан мага ошондо 1 сом, 2 сом, 3 сом берип коет эле ал Абдан маалда. чоң акча. 3 сом азыркынын 3000и да. Туура айтасыз. Ооба, 3000и бир жума жашайт элек. Анан ушинтип эжем ошо мына 85ке чыгыптыр. Кудайым өмүр берсин, ден соолук берсин, көп жашасын, Кудай тилеген максатына жетсин. Мына биз акам бар эле, адам өтүп кетти. Азыр эки укасы бар, мынау келиндери бар, эжелерим бар. Баардыгыбыз сегиз бир тууганбыз. Кудайым ушундай жашка берген экен, эже, ушинтип балдарыңын, кыздарыңын, келиндериңиздин, небере чеберелериңиздин урмат сыйын көрүң, дагы 100гө чыгың, Кудай өмүр берсин. Ушундай жашта эжем азыр 85 деп эч ким айтпайт. Эч ким айтпайт, туура айтасыз, туура айтасыз, ооба. Эжем дагыям жаш, чыйрак. Мындан 2 жыл мурун келсем, мынау жерде үлүшкө тийген жерлери бар эле, беде сугарат эле. Ой, эмне болду, эже, десем, пивону коюп алат, пивону. Пиво дейсизби, аба? Пиво. Пиводон басып алып, бедени сугарып, маканы жаганалап, сууну коюп, ушинтип «Мен азыр келдим» деп, кетменди көтөрүп келип калат. Бул эми пиво эмес, урматтуу көрсө, бул көк чай болчу, ошолчу, көк чай. Эми абабыз тамашалап айтып койду. Ооба, апам. Ооба да. Кудай эмне дейбиз, ушундай жакшылык күндөр болсун, токчулук күндөр болсун. Заманыбыз жакшы, токчулук азыр ак төөнүн. Карды жарылган маал деп коебузбу, баягы кыргыздын жакшы кеби бар. Кудайым ошого жеткизип, эжем дагы 100гө чыксын, 100 жылдыгын өткөзөлү. 100гө чыгып өткөзсөңүз, согум менден болот. Кол чаап коесуң, аке. Бээни мен союп берем ошондо. Ооба, Кудай жаш берсин бизге, Кудай кааласа. 90го чыксачы, 90го чыкканда? 90го чыкканда дагы ойлонобуз да, кичине 100гө чыккан жакшы дейм да. 90го менен 5 жыл дагы жашайт эжем. Ооба, энебиз бул турушта, Кудай кааласа, 100гө чуркап эле чыгат, Кудай кааласачы. Ооба, эми Ошол учурда, ошол эле учурда өзүңүз да ошол жуурулуша, ээрчише, да 100гө чыгыңыз, Кудай кааласа. Ооба, эми эжемдин жашын кубалап барайтабыз. Эжемдин ден соолугун берсин бизге. Кудай тилеген максатка жетели. Өмүргазы менен иним, сен Өмүрзак. Өмүрзак, сен телевизордон эм көп көрөбүз, жанагындай передачалардан. Ооба. Эми Кудай, эже, көп жашаң, оорубаң. Ушу балдарымдын чоң кызы бияк, жээним Зульпия, кичинекей жана Гуляга кетти, бирөө Москвада. Жети уул, үч, 10 баланын энеси. Биз деле мына сегиз балабыз бар, биз деле жашап калдык итабар эле. Эми ошентсе деле баягы күн өтө берет экен, жаш кете берет экен баягыдай. Зымыраган куш да. Ооба, эми көп жашаң, эже, Кудай өмүр берсин. Ушу үкаларыңыздын, сиңдилериңиздин, мына жерде келиндериңиздин баардыгы жалпы отурат. Кудай тынччылык болсун, көп жашаң, эже. Мынакей депти, чөнтөктөгү подарканы карап коеюн, мына кол чаап коебуз, мынакей. Ошол жерде мына үкаларымдын, жеңем бар, эжелерим бар. Бизден сизге мынабу подарка аз болсо хам, көптөй көрүп кабыл. Бир жылкыга жетеби? Ушул жерде барбы жылкылык? Жылкы баласы, жылкы баласы. Жылкы баласына жетет экен, эне. Жылкыны мен 100гө чыкканда кылайын дедим го, 100гө чыкканда. Ооба, Кудай буюрса, 100гө чыкканда да ушинтип келип, ушинтип бакылдап, сиздин ошол видеоңузду кайра түрдүрүп, сизге көрсөтүп, андан кийин мына ушул күндөрдү ишке ашырабыз деген ниетибиз бар. Кол чаап коебуз. Бир туугандар мынакей бири бирин өп жуттап атышат. Мындан өткөн бактылуулук жок, туурабы? Бар болуңуздар. Кана кийинкилер, сүйлөөчүлөр. Ооба, келе бериңиздер. Кана кийинки кезек. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз жогоруда энебиздин бир тууган инисин сүйлөттүк. Ушунчалык жүрөк ачыла сүйлөдү, ушунчалык баягы буга чейинки. Ушул жерде отура бериңиз, ушундай отура бериңиз. Улам бери, бул жака алмашып отура беребиз. Ооба, өзүңүздү тааныштырып, мына бүгүнкү иш чаранын максатын менден абдан жакшы түшүнөсүз. Энебизге болгон биз сиздин бир каалоо тилегиңиз. Эже, биринчиден эмне дейбиз, ушу бир тууган болосузбу, ооба, сиз? Мен эң кичинекей укасы болом. Эң кичинекей укасы, мынакей эркек укасы болуп экенсиз. Ооба, эже, эмне дейбиз, биринчиден ушу сизге ден соолук, күч кубат, балдарыңыздын, кыздарыңыздын убайын көрүп жүрө бериңиз, ден соолукта болуң. Анан ушул жерде келген эжелер, сиңдиңиз, эки сиңдилериңиз бар, келиндериңиз бар, ушулардын да ден соолуктары болсун. Тез тез келип турабыз. Эми акам айтты го, 100гө чыкканда жылкы кылам деп, Алла. А сиз эмне кыласыз 100гө чыкканда? 100гө чыкканда ал киши жылкы кылса, мен дагы бир жылкы кошомун. Аны бирок сойбой эле бакканга, мингенге. Жакшы, мына кол чаап коесуң могул. Карап карап турасыз да мындай мындай. Бул видео бар экенби, жок экенби деп. Ооба, бул видеодон энебиз Ютубта абдан жакшы чукулайт экен. Энебиз бул видеону кайда кайда көрсөтөт. Кайда көрсөтөт. Ошо мезгилге 1-2 күн калганда сиздерге жөнөтөт ссылкасынчы. Монтип сүйлөгөнсүңөр силер депчи. Анан Этият болуңуздар. Ооба, Кудай кааласа, ошо жашка чыкса кылабыз эле. Анан жээндерим, айланып кетейиндерим, ден соолугуңар чың болсун. Ушу бала чакаңар менен ойноп күлүп жүргүлө. Ушу эжемди, Зулпия, сыйлаган жакшы эмелерден болгула, айланып кетейиндерим эми. Тынччылык болсун. Ушу көргөндө сиздин биздин эле болуп, ойноп күлүп жүрө берелик. Кол чаап коесуздар мынакей. Энебиз эки белүү болду. Эки белүү болду. Дагы бирөө чыкса, бирди койсо, үчөө болот. Азыр дагы бирөө чыгып калат болуш керек, по-моемучу. Экөө келе. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, кийинки энебизге кезекти берели. Жакшы эне. Аман эсен отурасыздар. Бул жака келе бериңиз, а? Кимиңиздерден биринчи баштайын? Сизден да? Бир тууган сиңдиси болот экен. Кана, сиз баштай бериңиз. Бир өзгөчө бир мактап бериңчи, эне. Эми эмне дейбиз, ушул эжемдин 85 жылдыгын куттуктайбыз. Дагы үкөлөр айткандай, дагы 15 жыл жашап, 100гө чыксын. Бала чакаларынын убайырматын көрсүн. Небере чеберелери бар, Кудай кааласа. Эми кыбыра көрсүн. Кыбырадан насип кылсын. Баардыгыбыз тынч бололук. Ушул эжем эң чыйрак, кыйын, шыпылдап иш кылган. 2 эле жыл болду, мисалы, кыймылдабай калган. Бирок азыр деле өзү туруп, өзү басып эле жүрөт турбайбы? Өзүңүз канчага чыгып калдыңыз, эне? Мен 75ке чыктым. 75ке чыктыңыз. Энебиз сизге караганда жаш көрүнөт экен го, эне. Бул энебиз, ошону айтам да. Тансага түштү. Тансага түштүбү? Азыр аягында тансага түшүп берет, кудай буюрса, энебиз. 85 жашка чыкканда монтип тансага түшөт деп, а, эне? Ошондой каалоо тилектерге кошулабыз. Жогорку кыласын дагы, Кудайым тынччылык берсин, ушундай күндөр дайыма боло берсин. Мына эжем баштап койду, эми калганыбыз да ушунун аркасынан эметели, ээрчийли. Ушу жашка жетели, ушундай туулган күндөрдү өткөрөлү, Кудай насип кылса. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул бир тууган сиңдисинин дагы айтып аткан жери бар. Муну мен ар дайым программада айтып келем. Ар бир эне мен менен программасына тартылгысы келет. Себеп дегенде, ушул программа аркылуу ошол өзүнүн айткан керез сөздөрүн, таберик сөздөрүнүн баарын калтыргысы келет, туурабы, эне? Ошон үчүн сиздин да үйүңүзгө барабыз, кудай буюрса, жакын күндөрү, эне. Кол чаап коебуз, а, мынакей жакшынакай сөздөргө, жакшынакай каалоо тилектерге. Бар болуңуздар, кана. Көп нерсе Өзүңүз. айта албай калдык дагы. Мен дагы келини болом, чоң келини, чоң укасынын аялы, ал өтүп кеткен. Эжем эң аксакал ушул эжем. Андан кийин дагы эки укасы, эки сиңдиси бар, анан калгандары келиндерибиз. Ушу эжем бул азалы жашынан чыйрак катын. Эми бул совхоз беле, колхоздо роса иштеп келген да, жөн эле передовой болуп кыйын болгон. Эми караганда эле, азыр деле эме эшикке чыкканда көрөсүң, тансаны эзеп бересиң. Чыйрак эжем. Эми ушу чыйрактык кылып, эми 100гө чыксын, 100 болсо 95терге. 100 жыл. Ооба. 95ке чыкса, жана жылкылар калып кетпейби? Эми энем жылкыга жетем деп 100дөн ашат, кудай буюрсачы. Мынау, ооба, келиндери, сиңдилери болуп, ошо жанагы жылкылардын аркасынан биз бээ жетелеп келебиз, бээ салсын. Сиздер дагы экөөңүздөр биригип бир бээби? Дагы бир сиңдиси бар менден чоң дагы. Үчөөңүздөр биригип бир бээ. Урматтуу катышуучулар, үч бээ болду. 100гө үч бээ болду. Кудай өмүр берсин, ден соолук берсин, балдары ошо төрдүн көркү болуп жүрө берсин. Эми калган жаштарын ушундай апасын сатып, балдар, кыздары дагы ушу 85 жылдыктарын өткөзсүн. Кана, кучакташып коебуз, жытташып коебуз, подаркаларды тапшырабыз жана башка. Кол чаап коебуз калгандарыбыз. Подаркалар жана берилди анан. Эжем жашары дагы чыксын деп атайын ырым кылып, кызыл жоолук алып келдим. Мынакей, кызыл жоолук жал жалым деп коет да. Мынакей, жакшынакай жоолуктарды башына салып аткан учуру, урматтуу көрүүчүлөр, бир тууган эң жакын адамдары мынакей. Эми жолугум менен бирди сүйлөдүк го мен. Ооба, эне, азыр баардыгы очередь, кезек күтүп отурушат, сүйлөшөт, эне. Мынакей, бир тууган Рахмат, айланайын. Рахмат. Ушинтип эле алып барып, ушинтип эле элдин көңүлүн алып, катасын алып жүрө бер, айланайын. Сиздер болсо көрө бериңиздер, улам көргөнчө башкаларга таратып. Ооба, рахмат, рахмат, эне. Кайыр болсоң барасың го. Ооба, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин улам сарпайлары көбөйүп, сарпайларыңыз тез эле жыртылып кала берсин, күзгө жетпей эле жыртыла берсин, өзүңүз 100дөн ашып кетиңиз. Мына үч бээ болду, эне, үч бээ иштедик. Эми. Кийинкилер, эне, сизгеби? Урматтуу көрүүчүлөр, кийинки кезек дагы бир жакшынакай энебизге келип жетти. Эне, өзүңүздү тааныштырып. Баардык жакшы сөздөр сүйлөнүп атат. Эже, 100гө чыгың, укаңыз жылкы деди, биз ошого кошулабыз. Балдардын сый урматын көрүп, ойноп күлүп жүрө бериңиз, эже, тынч болуңуз. Жылкыга кошуласыз, ошондой агабыз айтып койду да. Агабыз айтып койду, кошулам анан. Агабыз туура эле айттыбы негизи? Туп туура айтты. Бир туугандан ашык эмне бар? Туура айтасыз, туура айтасыз, туура айтасыз. Баардыгынан бир тууган керек. Ооба да. Балдарым жакшы өссүн деп. О, мынакей, жакшынакай белек го бул. Адам балдардын жакшы жагын көрүп, жалап, уул үйлөп, кыз чыгарып, куда күтүп жүрөлү, эжелерим, жүрөлү, жээндерим, ай, эсен аман. Ойбой, эжебиз, сонун белек болду, кол чаап коебуз. Абдан сонун белек, бар болуңуз. Энебиздин жашына бул, эже, шайыр апалар тобунда жүрбөйсүзбү кокусунан? Алып барса барат элем. Ошону айтам да, шайыр апалар тобундагылар көрүп кала турган болсо, ошо эжебизди сөзсүз группага кошуп койсоңуздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, от өчүп калганча барып калайын жанына. Эже, өзүңүздү тааныштырып, мына 85 жаш деп. Рахмат. Рахмат, эне, бар болуңуз. Баштай бериңиз, эже. Өзүңүз тааныштырып баштай бериңиз. Сиз кимиси болосуз, эже? Келин, эң кичинекей келин. Эң кичинекей эркек келин. Эркек келин. Энебиздин эң баягы баардык баягы өзөктүү таланттардын баарын уурдаган келинмин деп коебуз. Бир тууган укасынын эң кичинекей келин аял болом. Эжем келин болом. Эми, эже, ушу 85 юбилейиңиз кут болсун. Ушу балдарыңыздын, бир туугандарыңыздын астында, жора жолдошторуңуздун астында дайыма Кудай ден соолук берсин, өмүр берсин. Бир үйлөтүп коелу, кана, эне. Бул кана, эне, муну үйлөп коюң. Кол чабакан даяр турабыз. Ой, азаматсыз, азаматсыз, мынакей. Эми уланта беребиз, эже. Анан Кудай ушу сизге ден соолук берсин, эже. Ушинтип шарактап, бизге баш көз болуп эле, аксакал болуп эле жүрө бериң. Дайыма ушу сиздин тойлоруңузга келелик. Эми эртең 100гө чыгың деп атасыз, 100гө чыксаңыз, укаларыңыз тапканын алып алып, анан келе беребиз да. Бир бээ же бир уй деп айта албайсыз. Насибинче. Куру күн көтөрүп келе беребиз. Ооба, бирок үч бээ деле оңой нерсе эмес, туурабы? Үч бээ деле. Эми калгандарыңыздар Шектер алып келе берсең, мына окшогон бир элелерди алып келе беребиз. Ооба да. Жоолук болуп да ошондо. Мурун эле Туура айтасыз. Не надо болбойт да. Туура айтасыз. Шептер айтып койду, туурабы? Биз барбыз. Ооба, туура айтасыз, туура айтасыз. Кол чаап коебуз мынакей эжебиздин сөзүнө. Сен, айланайын, дайыма сени неме кылабыз. Ошо биз дагы ушинтип 100 жылдык, 85 жылдык юбилейибизди өткөрөйлүк. Укаларыңыз өткөрсүн. Ана сиз дагы барыңыз, байбиче. Ай, азаматсыз, азаматсыз, көп жашаңыз, эне. Ушинтип аксакал болуп жүрө бериңиз. Бумеранг жашоо кайтар дүйнө. Сизге дагы, Кудай буюрса, бир күнү барамын, эже. Балдар, кыздарыңыз бар, неберелериңиз бар, Кудай буюрса, баарына барамын. Майли, укам, ушинтип Ооба да. адам болуп жүрө бер, укам. Рахмат, эне, бар болуңуз, бар болуңуз. Кийинки кезек. Мына келип калсын. Мынакей, эже, келиңиз. Эже, мына жанатан бери энебизди мактап атабыз. Бүгүн баягы Чубак ажы устазыбыз айткандай, раматылык, бүгүн ичибиз жарылса жарылып калыш ушу мактап атыпчы. Кыскасы, энебиздин көңүлүн көтөрүү менен барабыз да. Өзүңүз тааныштырып баштай бериңиз. Каяктан келдиңиз, кимиси болосуз жана башка, жана башка. Мен ушул эле жерден болом. Ошол жердин кудагыйы болом. Бир тууган кудагыйы. 1000 жылдык же 1200 жылдык же 1500 жылдык. Тамаша, эне, тамаша, айта бериңиз. Эми эмне дейбиз, ушу эжеме ден соолук, узак өмүр, дагы ушундай жаштардан көп жашасын, балдары менен болсун, ушу неберелеринин тоюн көрсүн. Ай, рахмат. Кыздарынын тоюн көрсүн. Ушундай куда болгонуңузга бактылуусуз. Кол кармап, жашына кабап туруп куттуктап коебуз. Сарпайларды тапшырганча, урматтуу көрүүчүлөр. Бияк келин окшойт, а бияктын келини болосуз да. Сиз да бир эки ооз сөз кошкончо куттуктап тапшыра бериңиз сарпайларды. Эне, көп жашаңыз, өмүрүңүз узун болсун, дайым биздин бактыбызга бар болуң. Неберелериңиздин тойлорун көрүн. Кайненеңизге окшоп аз сүйлөйт экенсиз дагычы, бирок келин менен кайнененин супарасы бир жерден үзүлөт деп коет, а. Урматтуу көрүүчүлөр, энебизге болгон сый урматтын белгиси, албетте, сарпай тапшыруу аземдери, жакшы каалоо тилек айтуу аземдери жүрүп жаткан учуру. Кийинки кезек, келиңиздер. Өзүңүзгө келип калдыбы же подружкаларына? Мынакей, урматтуу көрүүчү, подружкаларына барайынбы жөнүндө же келеби? Подружкалары, бүгүнкү энебиздин подружкалары, бул жака келе аласыздарбы же барайынбы жаныңыздарга? Эмне кыласыздар, айтыңыздар. Бирок энебиз жанына барсын, а. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин мынакей азыр канча подружка? Үч подружкасы келдиби? Үч подружкасы келди. Аке, бир эки ооз сөз кошкончо, бир жакшынакай куттуктоо сизден. Мен чоң апам болот, кудай коңшу. Бул кишинин кожоюну менин абам болот, атамдын акасы. Ушу чоң апама ден соолук каалайм. Юбилейиңиз менен, 80 жаш, 100гө чыгың. Кудай кааласа, мына жылкылардын баары келсин чөйдө, а. Сизден эмне болот, сизден эмне болот, сизден? Менден эле тай да. Тай, үч жылкы бир тай. Мынакей, кол чаап коебуз, а. Мына үч жылкы бир тай болду. Бир жака барышым керек эле. Рахмат, аке, рахмат, чоң рахмат, бар болуңуз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей жана жогоруда айттык го, энебиздин подружкалары деп. Келиңиздер, бул жака катар отура бериңиздер. Кана, эне, бул жака отура бериң, эне, катар отура бериңиздер. Илгери деле эмес, ушу сиздердин маалыңыздарда, эми баягы орусташуу саясат жүргөндө эле сиздердин дооруңуздардачы. Ошондо баягы ар бир үйдө же айылда бир үч кемпир деп коет эле да. Баягы үч кемпирлер чогулуп алып, ушакташып, кимдин канчада үйгө киргенин, жылкысы канчада келгенин ушундай бир кабарлап турчу эле да. Ошол сыяктуу доордо жашап өткөн энелерсиздер да, туурабы? Ушу энебиздин баскан жолун, жашоо турмушун сиздерден өткөн жакшы билген адам жок болсо керек. Ана, кимиңиздер баштайсыздар? Энебиз башта айтчу. Канада бирге иштеген. А, экөөңүздөр чогуу иштегенсиздер. Кана. Мен айтайын. А, айта бериң, эне. Биз жаштайыбыздан бирге жүрдүк. Биз жоробуз. Мурун кожоюндарыбыз да жоро болчу. Аялдары да баарыбыз жоро болду. 15 болчубуз. Эми секин секин ушинтип төртөө бешөөбүз барбыз, Аллага шүгүр. Ортагыбыздын өмүрү дагы узун болсун. 100гө чыксын, балдарынын урмат ийини көрсүн. Талаада бирге иштедик, бирге турдук, бирге жүрдүк. Баары ушу бирге болду жашообуз. Аллага шүгүр. Мына бала чакасынын урматын көрсүн, дагы 100гө чыгып жашасын. Ошо бактылуу болсун. Бактылуу болсун, а? Рахмат. Эне, өзүңүз канчага чыктыңыз? Мен 78ге. 78ге чыктыңыз, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бүт ушул энебиздин подружкалары. Кана, эне? Жаштары бүгүнкү юбилейдин ээлери биздин айылда сүйүнүчтүү күн болуп турат. Самир эжебиздин мен кийин келип кошулдум. Биз эки жакта көчүп, кызматта жүрдүк жолдошум экөөбүз. Булардын баардыгын балдарын мен окуттум. А, мугалим белеңиз сиз? Анан кийин эжебизге келип, жолдошум өзү эки жакта кызматта жүрсөк дагы, булардын жолдоштору менен жора элек. Жергиликтүүбүз да. Эң аксакалыбыз эжем ошо, Самир эжем. Эжем абдан, мындайча айтканда, өтө жөнөкөй аял да. Адам ылбаган, ылгабаган, бул чоң эле, бул бай эле, кедей эле дейт кээ бирөөлөрчү. Эже өтө жөнөкөй. Баардыгына бирдей мамиле кылат, ушундай кыялын жакшы көрөм мен. Биз аябай жакшы сыйлайбыз Самир эжени. 80 жылдыгындагы ушу жоро аялдар 10 чакты эле келип белгилегенбиз. Үйүндө балдары, кыздары, ушу неберелери, келиндерине чоң рахмат. Эже өзү тарбиялаган. Анда да ушунтип жакшы ниеттерибизди айтып кеткенбиз. Мына бүгүн 85ке чыгып отурат. Эжеме дагы узун өмүр каалайм мен. Ден соолугу чың болсун. Өзү кыял жоругу кандай жөнөкөй, ачык, жүрөгү таза болсо, мен ойлойм, Кудай Таала ошо көбүрөөк жаш берет окшойт. Педагогикада да ошондой. Эң туура айттыңыз, эң туура Анан айттыңыз. кийин эжем ушул жактар мага жагат. Эженин өмүрүн берсин бизге дагы. Биз азыр мына үчөөбүз 78ге чыктык. Эмки жылы 80ге чыгабыз, Кудай Бирок кааласа. энебиз сиздерге караганда жаш көрүнөт экен, а? Тамаша, тамаша. Өтө жөнөкөй, жүрөгү таза адам жакшы болот да, эң жакшы. Ушу эженин өмүрүн берип бизге дагы Кудай Таалам 70ти жетелеп 80ге чыгалык деген ниеттебиз. Ай, рахмат. Балдары менен тынч Кол болсун, чабуулар өмүрү болсун. узун болсун. 130га, 140ка чыгып атат азыр биздин кырктар. Биздин өзү организмибиз ошого ылайыктуу эле экен өзү. Ошого чыгышка аракет кылабыз. Эжем дагы көп жашайт. Мен ойлоймун, ушул юбилейин өткөрүп аткан кыздары, уул балдары, келиндери, силерге чоң рахмат. Көп эле жерде мындай кылып эле белгилей бербейт. Сиздерге ден соолук берсин, өмүр берсин, ишиңиздерге ийгилик. Бирди берсеңер, Алла Таала миңди берсин деп айтат. Силерге миңдеп берсин. Эч кем болбогула, эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин. Баарыңар үй бүлөңөр менен Ай, рахмат. тынч аман болгула. Кол чабуу. Кол чабуулар. Ошол передачаны көрөм мен дайыма, юбилейиз алып барган. Абдан жакшы бул эмеңер, передачаңар. Буйруп калса, Туура айтасыз. биз дагы 80ден ашып, 80ге чыгып калсак, ушундай күндөр бизге дагы насип кылсын, э? Азамат сени, азамат сени. Мына ушул тилектердин баары ишке ашат, себеп дегенде мына ушул канча деген энелерим да тартылып атат. Ошолордун баардыгынын балдары угуп, кулактары чалып атат. Кудай буюрса, барабыз. Деп унутуп калыпмын. Бирөөбүз больницадабыз, эже. Аха. Бул ушул үчөөңүздөрдүн атыңыздарданбы? Ооба, биздин. Ой, азаматсыздар, азаматсыздар. Подарканы алып, Кол чаап коебуз. базарга барып, анан Жок, эне. Ушул жакшы, эне. Мына пулду эч ким көрбөй турган жакка салыңыз, эне. Мына кийинки энебизге сөз берели мына. Кана, эне, өзүңүз жакшы бир каалоо тилек айтканча. 85 жылдык юбилей экен. Эжеге узун өмүр, ден соолук каалайбыз. Бала чакаларын менен аман болушсун, небере чеберелердин тоюн көрүңүз, ошолордун сарпайын кийип, бактылуу карылыктын доорун сүрүп жүрө бериңиз. Тилеген максаттарыңызга жеткиле. Бул эже жаш күнүнөн бери эле кошо талаада иштейт элек, передовой болчу. Ар кандай иш болсо дагы алып кетет эле, бизге өрнөк болуп жүргөн. Рахмат, мына Кудай ушундай кутман жашты насип кылган экен, көрүп атат. Балдары аман болсун, ушу балдарына ден соолук каалайбыз, узун өмүр каалайбыз. Булар дагы атасынын, апасынын жолун жолдоп, ардактуу, бактылуу карылыктын доорун сүрүп жүрө беришсин. Келген меймандарга дагы рахмат, ушу сыйлап келгендерге. Баардыгы, уул келиндери, кыздары, күйөө балдары, баардыгы аман болсун, иштери ийгиликтүү болсун. Дайыма ушул эженин жакшылыгына келип, ойноп күлүп жүрө берсин. Эжем 100дөн ашык жашасын. Ай, рахмат, абдан сонун сөздөрдү сүйлөдү да, абдан сабаттуу анан салмактуу сүйлөйт экен энебиз. Бар болуңуздар, ылайым энебиз менен ээрчишип, сиздер деле 100гө чыгыңыздар. А эне, Кудай кааласа, ошол сиздердин да эшиктериңиздерге, төрлөрүңүзгө барып алып, мен да ушинтип бакылдап сүйлөйүн. Себеп дегенде, урматтуу көрүүчүлөр, ар бир мынакей мына ушу үч эне тең, мына 78 жашка чыккан энелер, 85 жаштагы мынакей Самара энебиздин жанындагы эң жакын достору, баардыгы ушу «Менин энем» программасын көрүшкөн энелер, үзбөй сериал катары көрүп кетишкен энелер экен. Кол чабабыз, сиздер бар болуңуздар, лайкты басыңыздар, катталыңыздар, башкага бөлүшүп коюңуздар, а азаматсыздар. Эми эжеге арнап ырдап берейин, мейли. Майли, эне, кана. Агарып тиштин арасы, ачылып жаштын. Кошула беребиз билген болсоңуздар, үчөөңүздөр тең. Жаш эле бойдон жүрчү элек, карылык келди карачы. Жаш эле бойдон жүрчү элек, жүрчү элек, ай, карылык келди карачы. Ой, азаматсыз, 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 кол чаап коесуз. Талап көйнөк кийчү элек, төбөгө чачты түйчү элек. Пенсия күтүп каларды ал кезде кайдан билчү элек? Пенсия күтүп калардың, ай, ал кезде кайдан билчү элек? Бул ырсаптары барбы өзү кошулган менебиз? Койчу элек, шыштака бийик кийчү элек. Наси бир галош кийерди ал кезде кайдан билчү элек? Наси бир галош кийердиң, ай, ал кезде кайдан билчү элек? Убакыт өттү билинбей, жаш кезек кетти сезилбей. Жараткан берип ден соолук, жүрөлүк аман кейибей. Жараткан берип өмүрдүң, ай, жүрөлүк эч бир кейибей, жүрөлүк такыр кейибей. Азаматсыз, азаматсыз, эже, бар болуңуз. Мынакей сонун ыр экен. Мынакей бул эксклюзив ыр болду. Пенсияны мисалы күткөн чактарын элестетпегендерин, кыскасы, шиштака кийип жүргөн күндөрүн, бир сыйра ушундай бир турмуштан баштан өткөндө эле туурабы, ошолордун баардыгын көздөн кечирип алды. Бар болуңуздар, ушул энебиздин досторуна кол чаап коюңуздар. Азаматсыздар. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, шатырашат менен отурган ушул тууган уруктарынын кийинки кезеги, келиңиздер. Кийинки келген сүйлөөчүлөрдүн кезеги кимге келип жетти? Кана, чоң күйөө балаңыз, келиңиз, аба. Энебиздин кулагын сүйүнтүп, сөөгүн агарта сүйлөп, жакшынакай бир өзүңүздүн каалоо тилектериңизди айтып кетиңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен ушу Жалал Абад шаарынын айылдарынын биринде турам. Төш учту белем, эмне эле? Төш кучту. Төш кутчу айылында турам. Мынакей, Самара энебиздин. Күйөө баласына сөз кезегин берейин, а. Ассалому алейкум, ушу юбилейге келген, ушу ак тойго келген коноктор, ушу энемин ушу юбилейи кут болсун, өмүрү узун болсун, эч качан оорубасын, сыркабасын. Ошол балдарына, кыздарына, неберелерине, чеберелерине, ушу тууган уругуна баш көз болуп жүрө бергенге Аллахым өзү насип эткен болсун. Ушу эч качан оорубасын. Ушу энем ушу бизди тарбиялап атат. Ушу энемдин тарбиясын алып, ушу биз дагы ушу бала чакабыз менен ушу өнүп өсүп, тууган уругубуз менен ушу энемдин жашына жетели. Бар болуңуз. Колун кармап, жакшынакай кылып куттуктап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздердин дагы ушу телевидениеңерге асык асман, ушу ар качан ушу ишиңерге ийгилик, ушундай жакшылыктуу иштерди кылып жүрө бериңиздер, эч качан оорубаңыздар. Амин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, дээрлик эң жакын туугандарынын сүйлөө аземдери аягына келип жетип калды. Эми азыр өз кан жанынан жаралган ушу балдар, кыздарына сөз берели. Балдар, кыздары дагы жакшынакай болуп иреттеп келип, ирети менен сүйлөп, жакшынакай болуп өздөрүнүн каалоо тилектерин билдирсин. Канчанчы баласы? Биринчиси. Биринчи баласы. Мына эң чоң баласы сиз болот экенсиз, ата. Эми мындай да, мына ушул өзүңүз деле жашыңыз бир 60ка чамалап калса керек, а, мисалы үчүн. 63, мына пайгамбар жашта экенсиз, кудай кааласа, мына энебиз 85 жашта. Бул энебиздин эң баягы өмүрүндөгү эң биринчи, алгачкы ушул бакыты, анан сүйүнүчү сиз болгонсуз да, мындай айтканда. Бул үй бүлө үчүн сиз абдан бир чоң бир жарык алып келгенсиз да. Энебизди бир мактайбыз. Энебиз, сиздин энеңиз кандай адам? Апабыз кандай адам? Апам жакшы адам, бизди багып өстүрдү, өмүрү узун болсун, бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун, апа. Өздүк майрамыңыз, балдардын, кыздардын убайын көрүп, мына инилериңиз айткандай 100гө чыгың, 100дө да ушундай тойду өткөзөйлү, баардыгыбыз эсен болойлу, бир туугандар. Баардыгыңызга ден соолук, биринчиден сизге ден соолук, биздин пешенебизге эсен болуң, оорубаң, сыркабаң, жакшы жүрүң, бизге таалим тарбия берип жүргөнүңүзгө рахмат. Энебиздин кайсыл мүнөзү сизге өткөн? Ушундай кээде байкайсыз да адам катарычы, мисалы үчүнчү. Энебиз кандай адам, мисалы, мындай айтып берсеңиз, мисалы, жөнөкөй, же мисалы тарбияны катуу кармаган, же болбосо мисалы ушундай жана башка, мисалы үчүн. Тарбияны катуу кармаган адам. Таякты көп жегенсиз. Таякты түзүк эле жеген. Демек, шок болгон экенсиз. Таякты түзүк эле жегем. Жакшы, бирок тарбиясы жакшы. Катуу. Бирок өзүңүздүн дагы тарбияңыз балдарыңызга катуубу? Жок, андай эмес. Андай эмеспи? Анда сиз атабыз тарткан экенсиз анда жөнөкөйлүгүңүз, а? Бар болуңуз. Сүйтүп күлүп жайнап эле жүрө бериңиздер, эй. Кудай буюрса. Жакшы сөзүңүз, жакшы чайыңыз энебизди абдан жашартат, кудай кааласачы. 100 жашка чыгат. 100 жашка чыкканда балдардын улусу катары айтып коюңуз, сизден эмне болот? Азыр үч бээ, бир тайга иштеп койдук биз. Жөн эле мынакей. Бул факт түрүндө. Берилди уже, алынды десек болот. Бул видео жалган айттырбайт. Бизден да ошо да, апа. Төртүнчүбү? Төртүнчүсү. Төртүнчү бээ мынакей. Улуу баласынан, бир туугандарынын атынан болду ошондо. Бир туугандардан калышпайбыз деле. Эне, төрт бээ, бир тайлуу болдуңуз сразу. Көрдүңүзбү, канча байлыкты сизге жүктөп койдум уже. Жарым сааттын ичинде. Ана кучактап, өбүшүп, жытташып, мына эненин жытындай жыт болбосо керек. А, мейли, азыр ошол кезек келет сөзсүз түрдөчү. Бар болуңуздар. Кана кийинки эжебизге сөз берели эми, эже, мынакей. Бизди сырттан жакшынакай болуп күлүп жайнап тосуп алган эжебиз. Бул энебиздин эң улуу кызы. Эми эненин мына бул мыйзам ченемдүү көрүнүш, эненин баскан жолун, азап тозогун эң жакшы билген бул кыз бала да. Ушул энелик статусту берген да, алган да, кыскасы, баардыгы ушул сиздерге тиешелүү нерсе да. Энебиз кандай адам? Энебиздин жашоо образы, өзүңүздүн энеңизге болгон сый урматыңыз, мамилеңиз, ар бир сөзүңүз кийинки муунга сабак болсун. Абдан сонун кылып айтып бериңичи. Саламатсыңарбы? Менин апам эң дүйнөдөгү жакшы адам. Мен бул дүйнөнү апамсыз элестете албайм. Апам менин бар байлыгым, дөөлөтүм, табылгыс байлыгым, бейишим деп койсом да болот апама. Апам үчүн урматым өтө чексиз жогору. Апама эмне дейм? Апама Аллахым ден соолук берсин, өмүр берсин, эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин. Ошондой эле апамдын жашы бизге дагы кут кылсын, бизге дагы жугуштуу болсун, баардыгыбызга жугуштуу болсун. Анан апам бизди кичинебизден өтө катуу тарбиялаган. Апаман бейжооп, бейчеки бир жака чыгыш жок эле бизде. Биз бир жака барабыз дегенде, кыз балдар ушу 2 күн мурун үйдү тазалап, нарак берагынан өтүп, анан бир жака барчубуз. Подходду абдан жакшы жасап. Патактата өтө коет элек. Ошондо дагы жөнөтсө жөнөтөт эле, жөнөтпөсө кала берчүбүз кыздардан. Ушундай военный болчу тарбиясы апамдын. Шүгүр, рахмат, ушундай тарбияга, эрезеге жеткизди бизди. Апамдын тарбиясына өтө ыраазыбыз. Апамдын тарбиясы үчүн, апамдын берген бизге мээрими үчүн биз дагы ушундай даражага жетип отурабыз. Эмне дейм эми, апам айта берсе сөз Сөз жок, сөз түгөнбөйт. Жок, апама сөз түгөнбөйт, апама сөз түгөнбөйт. Ошо кыскасы, апам бар болсун, аман болсун, Аллахым жаш берсе дагы 100гө чыксын. Жогоруда айтылган каалоо тилектердин баардыгына Аллахым оомин деген болсун. Эгерде ошол жаш маселесин да, курак маселесин сизге берип койгондон да мындай эселеп бермексиз да жашты, туурабы? Ооба. Деги эле ушул жанымдан кетпесин деп эле ушундай берип салмаксыз тонналап. Ошондой эле кылмакпыз, ооба, ошол. Бар болуңуз, кол чаап коебуз. Мынакей, улуу кызынын сөзүнө жакшынакай кол чабуулар. Бул дагы мисалы эне менен баланын ортосундагы мамилени даңазалоо. Урматтуу көрүүчүлөр, мисалы, энелерди тартканда айрым бир кесиптештер же болбосо башка дагы бир аймактардан жазган ушул комментарийлерде мактанып атасыңар дейт да. Бул мактаныч эмес, мен баса белгилеп айтып коеюн, бул даңазалоо, бул идеология, бул жайылтуу, бул тарбия жана башка айта берсе сөз көп. Энелерибиздин батасы аягында келип берилип аткандагы да бул жөн жерден эмес, бул касиеттүү нерсе, касиеттүү программа, касиеттүү баягы көрүнүштөр, касиеттүү тасма деп да койсок болот. Ошон үчүн ушул нерсени комментарийге жазууда этият болсоңуздар. Жогоруда эжебиз айтып өткөн сөздөрдүн баарын жазып алыңыздар, абдан сонун сүйлөдү. Бар болуңуз, эже. Рахмат. Кийинки эжебизге сөз берели. Мынакей, жакшынакай белегин көтөрүп келиптир. Эми эмне бар экенин билбейбиз ичиндечи. Менин белегим болчу бекен, менин белегим. А, сиздин белегиңиз беле? Ана, мынакей, белектерди эми, албетте, биздин кыргыздын салты боюнча жоолук салыбыз. Эми мынакей, эжебиз да кур келген эмес, буга чейин деле бир топ белектерди берген болуш керек, туурабы? Энебиздин колундагы алтын сөйкөлөрдү көрүп атасыз, бул бир сандык болуп калса керек, по моему, чынбы? Аздык кылат канча белек берсек. Ооба да, аздык кылат. Биз бул белек, энелерди канааттандыра турган белек эки дүйнө жок экен өзүчү, жок да, канааттандыра албайбыз. Ошон үчүн бир гана Алланын белеги, мына ушул Алланын ыраазычылыгы. Кийинки эжебизге сөз берели. Эже, өзүңүз канчанчы кыз болосуз? Мен экинчи кыз болом. Экинчи кыз болосуз, э? Негизи жогоруда айтылган сөздөргө кошуламын. Апам кут болсун. Эмне, настроенияңыз жок, күлүп отурбайсызбы, эже? Жакшы эле отурасызбы? Болушу ушундай. Сүйлөй албайм. Анан эмне дейм, апам туулган күнү менен куттуктайм ушу. Ушул энебиздин жанында отуруу секундтары дагы бул абдан ар бир адамга буйруй бербейт, туурабы? Сизден бактылуу адам жок болсо керек. Адам жок. Сиз энебиздин эмнесин тартып калгансыз, кайсы мүнөзүн тартып калгансыз? Жесткаясыз дагы мындай. Ошонусун тартып калган. Ошонусун тартып калгансызбы? Туура эле айттымбы азыр ошондо? Абдан катуу кармайсыздар мисалы. Катуубуз, апамдын ошол жагын биз тартып калыппыз, кыздар тартып калыппыз. А балдар баары атабыз тартып калыптыр. Атабыз бир момун киши эле, өтө жоош киши эле. Балдар баары Балдар баардыгы ушул ак жүрөк, жөнөкөй, ушундай болуп калдыбы? Ошондой болуп калган. Биз өтө катуубуз, апам тартып калыппыз. Ошон үчүн сиздердин балдарыңыздар да сиздер сыяктуу мыкты адамдар болуп тарбияланышат да, ошон үчүн. Ошондой. Энебиздин ушул катуулугу. Эми бирөө бир үй бүлөдө бирөө жумшак болот, бирөө катуу болот да, эне. Анан экөө тең жумшак болуп калса, курт жеп койбойбу экөөнү тең, туурабы? Ошондой да, бул мыйзам ченемди тең салмактап, ушундай жашоону кечиришет адамдар, туурабы? Бар болуңуз, сиз дагы бар болуңуз, чоң рахмат сизге дагы. Кана, аке, келиң, бери караңыз, сиз кимиси болосуз? Келиң, бери келсеңиз, жерге, энебиздин жанына отурсаңыз, энебиздин жанына. Бул апанын жанында отуруп сүйлөө вазифасы. Азыркы мынакей, ата. Азыр мына сиздин досторуңуз бар, э? Ата, мына, ооба, сиздин досторуңуз бар. Ушундай энеси жок бирок. А сиз энеси бар адамсыз да. Мен бактылуумун, мен бактылуумун. Жанымда апам бар. Апам мындай бүгүнкү мындай апам көп жашасын, биздин пешенебизге аман болсун. Анча. Кол чаап коелса. Рахмат, чоң рахмат. Бул чыгып аткан жаштар сүйүнүчтүн көз жашы, толкундануунун көз жашы. Бар болуңуз. Кана келиңиздер, кана кийинки кезекти, урматтуу көрүүчүлөр. Келиндер тобуна келди окшойт да кийинки кезек, а? Келиндер тобуна келди окшойт. Эже, сиз сүйлөбөдүңүз го, эже. Сиз келин болом деп жанатан бери келсеңиз мындайка. Жок. Ал жанагы башка, азыркы башка. Жана сиз энебиздин көзү жок эле бир мактап аткансыз го. Мен апам мындай дегенде мен токтотком, токтоп туруң. Ал сөздүн баарын энебиздин жанына барып айтасыз деп турабы, эже? Ана эми мынакей бет маңдай келгенде бир жакшы сүйлөңүчү гана. Мен апабыздын эң чоң келини боломун. Катуураак сүйлөйбүз. Мен апабыздын эң чоң келини боломун. Ушул жерге келгениме 37 жыл болду. Ого, өмүрүңүздүн жарымы ушул жака келиптир, э? 19 жашымда келгенмин. Ошондо эле апа дегенмин, апамдай көрүп бизге жакшы тарбияларын берди. Кыздарына кылгандай эле мамиле кылат баарыбызга. Төрт келинбиз, 5 келинбиз. Ушу 5 келинди 5 кызындай эле көрөт. Энебиздин бүгүн 85 жаш кутман курагы кут болсун, өмүрү узун, ден соолугу чың, бакубат жашоо болсун, 100 жашка чыксын, 100 жашта дагы 100 жашын белгилейдик. Эч кандай бир жамандык мындай эч эмесин көрбөдүк. Менимче келиндер баардыгы эле жакшы. Кайненелик кылган эмес. Кайненелик кылган эмес. Эми мен кичинекейимен келип мындай кандай десем, ушул жерде кыздай болуп кызы катары эле калып калдыңыз да. Алыстан үчүн мындай өзүмдүн апамдай эле болуп калгам. Эми ушу каалоорум, ушу келген коноктордун дагы баардык ушу каалоолор апама кабыл болсун. Ой, мен айтканыңыз келсин, рахмат. Өп коюңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей келин менен кайнененин супарасы бир үзүмдөй үзүлөт дейт да. Мисалы, эң жакын адамдар ушулар болот өзү негизичи. Кайнене менен кайнатаны дагы карытпаган дагы, ушундай бир тарынтпаган дагы мына ушул адамдар, ушул адамдардын мээнети. Бар болуңуз. Сөзсүз кайтар дүйнө. Бул аракет, бул мамиле сизге да кайтып келет күндөрдүн бир күндөрүндө. Кана? Эже. Эже келиңиз. Келе бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, келиндер тобуна келген маектин көрүнүшү сиздерге тартуулап жатамын. Өзүңүз тааныштырып баштай бериңиз. Аха. Мен энемдин экинчи келинимин. Энем рахмат ушунча баланы, аке. Ушунча баланы төрөп чоңойтуп, бизди туура башкарып, эне сизге ден соолук дагы. Кармап туруңуздар, кармап туруңуздар. Мынакей качып баратат бир бала. Мен тартып койдум, эч жака кача албайт эми. Кана эже? Демиби? Жок, уланта бериңиз, сизди тартып атам жаратам мен. Ушу энеме рахмат, ушунча баланы төрөп чоңойтуп, бизге дагы туура жол көрсөтүп, туура баштап, эне рахмат сизге дагы. Ушу балдарыңыздын, неберелериңиздин, кыздарыңыздын жакшы күндөрүн көрүңүз. Тузу жок тамак кылып койсоңуз деле урушкан эмес. Урушкан эмес. Тамак кылбай койсоңуз деле урушкан эмес. Азамат, сиз бактылуу келин экенсиз. Кучактай өп коюңуз. Азаматсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Урматтуу көрүүчүлөр, келиңиз аба, бул жакка отуруңуз. Кээ бир адамдар, урматтуу көрүүчүлөр, туура түшүнүш керек. Мисалы, камерага келгенде качат. Бирок баягы сүйлөп эмес, мисалы, башка дүйнөдө абдан активдүүлүгүн көрсөткөн жарандар дагы жок эмес. Ошонун бири мына ушул абабыз окшойт. Эң кичинекей баласы деп атышат, Самара энебиздин эң кичи уулу, пенсияны алуучу, ушул дүйнөнү, энем баскан дүйнөнүн баардык байлыктарын басуучу, ушул агабызга сөз берели. Мына энебизди мисалы бир күн жок элестетүү мүмкүнбү? Жок, вообще мүмкүн эмес. Эми не дейбиз, алкымга чын ден соолук. Энебизге ар дайым бар болсун. Кудай кааласа 100 жылдыгын өткөрөлү. Энебизди канча күндө эле сагынып каласыз кадимкидей элечи? Энебиз айылдаганы кетиши мүмкүн балкимчи? Ар саат сайын. Ар саат сайын. Энебизге Апа, мен сизди сүйөм деп качан айттыңыз эле? Күндө эле. Күндө. Энебиз келгенде, сиз үйгө келгенде аялыңызды сурайсызбы, энебизди сурайсызбы? Апам сурайсың. Сразу апам каякта деп. Азамат, кол чаап кой. Кой. Бияктан ушундай кептер чыгып калды го, жалган деп. Бул жалганбы? Жок. Тамаша иретинде айтып атат, урматтуу көрүүчүлөр. Албетте, апаңызды сурайсыз да. Мисалы, мен деле үйгө киргенде апамды сурайм, эне. Апам каякта деп сурайм мисалы. Аялыңдан сурайсың апаң каякта депчи. Бар болуңуз, кана кучактап, жыттап коюңуз. Эненин жытындай жыт жок. Менмин деген француз атырлардан да мындай жыт чыкпайт. Ошон үчүн бейиштин жыты да бул. Бейиштин жыты деп коет. Алла Тааланын бейишинин жыты деп коет да. Энебизди сыйлай бериңиз. Энебизге болгон мамилеңизди мындан ашыра бериңиз, ашыра бериңиз, ашыра бериңиз. Себеп дегенде, сиздин да балдарыңыз бар, кайтат бир күнүчү. Алла Таала ыраазы болот, туурабы? Бар болуңуз. Эң кичине уулу бир аз сөзгө жогураак экен, бирок энебизди ушинтип бакыйтып багып атканына Алла Таала ыраазы болсун. Кана, эже, келиңиз. Сиздер жакшы келипсиңер. Баарыңыздарга ден соолук каалайм. Эне, бүгүнкү кутман курак кут болсун. Аллахым бакубат жашоо берсин, бекем ден соолук берсин сизге. Сизди жакшы көрөбүз, эне. Абдан сонун сөз болду. Буга чейин ар кандай сөздөр айтылып келди, туурабы? Абдан жакшы көрөбүз, сизди жакшы көрөбүз деген сөздү укпадым эле, бирок сонун сөз сүйлөдүңүз. Келин болосуз сиз? Мен үчүнчү келин боломун. Бог любит троицу деп коем. Мени жакшы көрөт баарынан деп эле мактана Мени жакшы көрөт, мен энеме окшошмун, энеме. А, өзүңүз окшошсуз. Энеме окшошмун, бир жактарга барсак, эне, бул сиңдиңизби деп айтат меничи. Бирок окшош экенсиздер, чынын айтканда. Ооба, анан кийин энем бизге кеңешчи, энем бизге демөөрчү, энем бизге демилгечи. Генерал маршалы да. Ооба, бул армиянынчы. Эң чоң кеңешчибиз, энемдин айтканы бизге закон. Ошо баардыгыңыздарга ден соолук каалайм. Ошо эне, сиз дагы бар болуңуз, аман болуңуз. Аллахым сизге жакшылыктарды буйрусун, Кудайым бейиштен жай берсин. Эки дүйнө, азаматсыздар. Абдан сонун сүйлөйт экен. Мына ушул үчүнчү келиндин сөзүнө отургузуп болдуңуздар. Эң кичинекей келини. Ушул сөздөрдү Жалган айтпа, таза сүйлө. Мына болгон болбоду. О, аксакал өтө мындай аналитик экен, чынын айткандачы. Мына ушул армиянын абдан талдоочусу экен да, чынын айткандачы, мынакей эң крутойуна келдик деген сөздү ошол жактан угуп атам да. Сиз крутойсузбу? Эмнеге мынтип айтып атышат, мисалы үчүнчү? Тура калып калышабыз. Тура калып калышабыз дейт. Бул эң кичинекей келини мен болом. Жамандап, жамандап туруп атам, кайра мактап. Отуруп, апамын бүгүн өздүк майрамы, дайым пешенебизге бар болсун, өмүрү узун болсун. Абдан тамашалашат экенсиздер, э? Жалпы мына урук туугандар, э, мисалы мындай. Эми, конечно, баягы аралык сакталат, бирок тамашалашып, кайнага бул жерде, мисалы, жезде, э, мисалы, жеңелер бири-бириңиздер менен абдан тамашалашып жүрөт экенсиздер да. Мисалы, сиз эң кичинекей келин катары да. Энебизди мындай эми жаш курак өткөндөн кийин энебизди эң сактаганы бир ысык чай менен бир жакшы тамак да, анан жакшы сөз да. Тамак ашын убагында. Эмне тамактарды жакшы көрөт энебиз? Манты, орому. Туура айтып атабы, эне? Аш, ошо. Бизде үч тамак тез-тез болуп турат. Ушуну чередовать этип берип турасыз. Бир күн манты кылсаңыз, эртеси күнү аш. Ооба, ошондой болуп турат. Сыйык тамактан сал алысыракпыз. Келиндерге болгон сиздин кеңешиңиз, мисалы, келин канткенде кайненеси көп жашайт? Келин энебиздей болуп, мисалы, чыкып, эч ким сүрө бербейт, 85 жашап эч ким элестетпейт да. Тамагын убагында берип, убагында карап, ошо тамагын эле жакшы карап, убагында берип турса. Сиз бүтпөйсүзбү? Пенсиясын эле берип турса, мен тамагын эле берип турат элем дебейсизби? Тамаша, тамаша. Жакшы, жакшы мамиле болуш. Кучакташабыз, жытташабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Эң кичинекей келиндин сөзүнө ортоктош болдук, мынакей. Кана туруп алып кол чаба тургандар, кана келиндин сөзүнө. Азаматсыздар. Бар болуңуздар. Ооба. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей келиндердин белеги бул, мына жакшынакай жоолуктар. Сала бериңиздер. Анан жакшынакай сарпайлар, мына мисалы жылуу жумшак кийимдерди алып көтөрө келишкен. Келиндериңиз сиздерге күч кубат сиздерге берсин. Мына ушул армиянын улантуучусуздар да сиздерчи. Мына ушул армиянын кеңейтүүчүсүздөр. Сөзсүздөр да. Мисалы үчүн, сиздерсиз, мисалы, мына ушул армия, мисалы, кеңейбейт да, толукталбайт. Анан сиздер бар үчүн ушул армияда абдан жакшы, энебиз сыяктуу адамдар да көбөйөт да. Бар болуңуздар. Силерге дагы рахмат. Кана. Өп кой энени. Кана, кучактап коебуз. Азамат, мынакей, чебереси экен, мынакей, энебиздин чебереси. Мен сизди жакшы көрөмүн, эне де. Ай, азамат, азамат, азамат! Мына эртең чоңойгондо ушунун баардык көрүнүштөрүн көрүп, анан өздөрү сүйүнүп калат. Апа, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы, апа? Даамдуу күлүп отурасызбы? Бүгүнкү 85 жаш курагыңыз кут болсун, апа. Өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз, эч качан оорубаңыз. Биздин бактыбызга ар дайым бар болуңуз, апа. Сизди сагынуу менен алыста жүргөн кызыңыз ушул гүлдүн баарын сиз үчүн сунат видео аркылуу. Куттуктайм, апа, дагы бир жолу туулган күнүңүз менен. Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү, ырайымдуу Аллах субхана таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга саламдар жана салаваттар болсун. Бүгүнкү ыйык күндө, бүгүнкү күндө Аллах таала жүз көрүшкөнгө шүгүрлөр болсун. Энебиздин туулган күнүндө жүз көрүшүп олтурабыз. Эне, 85 жаш кутман курагыңыз, юбилей жашыңыз кут болсун. Аллах таала сизге ден соолук, узун өмүр берген болсун. Оорубаңыз, эне. Биздин төрүбүздө ар дайым төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиз. Тууган уруктарыбыз, бир туугандарыбыз менен аман болойлу. Бүгүнкү келип, туулган күнгө келип, жакшы биздин мааракени тең бөлүшкөн тууган уруктарыбыздын үй бүлөсүнө тынччылыктар болсун. Баарыбыздан Алла ыраазы болгон болсун. Эми мына неберелерине сөз берели. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, эми мынакей программанын акырына жетейин деп калганда, биз ушул сөз кезектерин, сөз маектердин бөлүгүн неберелерине берген атабыз. Себеп дегенде, мына ушул программаны уюштургандар, программаны чакыргандар мына ушул неберелери. Кол чаап турабыз мына неберелерине. Жашыңыз куттуу болсун. Ушундай жаштардан көптү жашаң дагы. Биздин бактыбызга ушинтип жүрө бериңиз, неберелериңиздин төрүндө. Баардыгы ушу куттуктап келдик эле, ушу неберелери вообще. Энебизди бакканбы сизди? Сизди бакканбы? Чоңойтконбу? Баарыбыз баккан. Сары май, курут жана башка сонун мындай конфет, санфеттерди бергенби? Эң улуу небере сиз болосузбу ошондо? Кыздар жагынан. Кыздар жагынан, а? Таап койлу. Макул, мынакей, таап койлу. Мына билер экен, урматтуу көрүүчүлөр. Куру келишкен эмес, азыр сүйлөгөнчө дагы өздөрүнүн маектерин беришет. Мына кол чаап коебуз мына баардыгыбыз мынакей энебиздин билериге. Жакшынакай көрүнүш, сүтүмдөр, неберелери мына каз катар түзүлүп отурушат. Кана, келе бериңиз. Эне, бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Сизге кааларыбыз чын ден соолук, узун өмүр, көп жашаңыз. Ар дайым эл арасында кадыр барктуу, үлгүлүү энелердин катарын толуктап жүрө бериңиз. Балдарыңыздын, ушул бизге окшогон небере чеберелериңиздин жакшылыктарын көрүп, ар дайым ушул бизге тет кеңешиңизди, батаңызды берип, төрүбүздүн көркү болуп, жадырап жайнап жүрө бериңиз. Сиздердин тоюңуздарда дагы Кудай буюрса төрдүн көркү болсун, а? Азаматсыз. Мынакей кол чабуулар, жакшынакай жоолуктарды салганча, мына жерде бир жигит турат, бул да небереси албетте, чоң болгон гүлдү көтөрүп, кана. Өзүңүздү тааныштырып баштай бериңиз. Чоң баласынын эң кичинекей баласы болом. Туулган күнүңүз менен куттуктайм. Азаматсыз, азаматсыз, мынакей сөзгө жокмун дейт, бирок подаркага зормун дейт, мынакей сонун подарка көтөрүп келиптир. Кана? Эне, бүгүнкү 85 жаш кутман курагыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым жүзүңүздөн жылмая кетпей, биздин ишибизге болот. Азаматсыздар. Мына ушулардын тойлорунда Кудай буюрса төрдүн көркү болуп энебиз бакыйып отурат, Кудай кааласа. Кана? Бу жерде да өзгөчө мына 85 жаш деп жазылган торт, урматтуу көрсө, өзгөчө торт үчүн кол чаап коебуз. Ушул тортту көтөрүп турган небересине сөз болсун, а? Эне, туулган күнүңүз менен куттуктайм, 85 жашыңыз менен. Бизге ушу 85 жаш буйрусун. Ай, рахмат, рахмат, бар болсун. Мынакей торттор болсо ушул энебиздин ысык чайы менен жакшынакай үстөлүндө кесилип, мынакей энебиздин батасы тиленет. Азаматсыз, азаматсыз. Кана, кийинки сөз сүйлөөчүлөр неберелери. Небере келин. Небере келин. Ден соолукта болуңуз. Ар дайым биздин жакшылыктарыбызга көрүнүп эле жүрө бериңиз. Ушинтип эле сүйүнтүп, ушинтип эле күлүп жайнап жүрсө, мисалы, сиздердин да жашооңуздар керемет болот, туурабы? Анан кийинки мынакей оператор болуп, жанатан бери мен менен кошо бир саат турду окшойт, по-моему чу. Эне, туулган Небере келин. болсун. Дайыма биздин жакшылыктар менен бирге болуп, бизге батаңызды берип, бизге кеңештериңизди айтып жүрө бериңиз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Өзүм тайнем кичинекейимде өтүп кеткен, тайне көргөн эмесмин. Ошон үчүн мен тайнемди өтө жакшы көрөм, тайнемди өзүмө жакын көрөм. Биз баарыбыз сизди жакшы көрөбүз. Туулган күнүңүз кут болсун, көп жашаң. Баардык айтылган каалоо тилектерге кошулам. И ишке ашсын, а? Рахмат, азамат, урматтуу көрүүчүлөр. Энебиз жанагыдан да жашарып кетти. Эне, чынын айтканда, 85 эмес, 60 дедим эле го, азыр 40ка түшүп калдыңыз уже чи, карабайсызбы? Чеберелер. А, мына чеберелерге келиңиз. Ана чеберелер экен. Эне, туулган күнүңүз, бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун. Ден соолукта болуп, балдарыңыздын жаркырап жайнап жүрө бериңиз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Ай, азамат, мынакей «Биз сизди жакшы көрөбүз» дейт неберелеринин бири. Мына ушундай ширин сөздөр менен чебереси экен. С днем рождения, прабабушка, с 80-летием. Я хочу, чтобы вы долго жили, никогда не болели и остались жить такой доброй и честной. Спасибо вам большое. Эне, мынакей орусча сүйлөдү, түшүндүңүз да. Ушул небереңиз менен орусча сүйлөшөт окшойт көбүрөөк, а? Азаматсыздар. Кана, кийинки неберелер. Урматтуу көрүүчүлөр, неберелер, келиңиздер, неберелер. Бул жерде, урматтуу көрүүчүлөр, бир нерсени баса белгилеп айтып кетейин. Толкун мырза деген бар. Толкун мырза азыр бир себептүү шарттар менен сыртка чыгып кетти, бирок программага өзү дагы куттуктоо маегин берип жөнөтүп кое турган болду. Азыр эми абдан көп, мисалы, акыркы күндөрү мен энелер үчүн абдан көп убакыт бөлүп атам. Мурда топторго келгенде сүйлөшүүлөрдүн гана бир беш алтоосун гана чакырып, сүйлөтүп кетип калчумун. Азыр, мисалы, бир сааттан ашык тартканга туура келип атат. Себеп дегенде, бул энелер, аталар түзгөн армия үчүн абдан чоң таберик, бул чоң архив тасма болуп кала тургандыктан, мен ушундай кылып тартып атам. Азыр дагы мына 1 саат 10 мүнөт толук тартылып атат. Неберелер, баардыгыңыздар сүйлөп бүттүңүздөр, э? Баардыгыңыздар деп айтышты. Туулган күндүн урматына арналган иш чаранын калган бөлүгүн ушул туугандары менен оролушкан жаамат улантып кетет сөзсүз түрдө. Кудай кааласа, ар бириңиздер мына ушундай энелүү, ушу касиеттүү энелүү болууга татыктуусуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, эми, мисалы, ар бир программанын жыйынтыгында мен жакшынакай ушундай касиеттүү энелердин батасына мен баягы убакыт беремин. Эне, мына дээрлик жанатан бери мына сиз да кыймылдабай туюп, билип, көрүп отурасыз, угуп отурасыз дегендей, абдан көп ушул сиз түзгөн армиянын тетиги эфрейторлоруна чейин ушундай сөздөрдү сүйлөп, мына сизди куттукташты да. Эне, ушул сиз түзгөн армияга, кан жаныңыздан жаралган балдарга, неберелерге, чеберелерге, сыртта жүргөн балдарыңыздарга, анан эң аягында ушул артып калса, мага да бир батаңызды берип койсоңуз, программаны жыйынтыктайбыз. Эне, тамактар муздап калды, эшикте иштин баары калды. Майли эмес, могу мен кошкон менен кошо кар болом. Дайым ишиң ийгиликтүү болсун, тапканыңарга барака берсин. Сен хам келин ал, кыз бер, кыз ал, кымбаттуу уулдан убай көрүп, мага окшоп сенин 85ке баракка жаша. Өмүрүңөр узун болсун, балдарым. Өзүңүздүн балдарыңызды унутуп калдыңыз. Өзүңүздүн, мага да меники эсеп болду. Балдарым баардыгы тынч болсун, баары кошкондор менен кошо карысын, бактылуу жашасын. Мага окшоп булар 85тен нарыкка жашап, той кылсын, балдарынан көрсүн. Мени заптаса, булардын балдарынан, кыздарынан көрсүн. Өмүрлөрү узун болсун баардыгынын, тапкандарына барака берсин. Рахмат, эне, оомин, Аллаху акбар. Урматтуу көрүүчүлөр, неберелериңизге. Келбей калган неберелерим, бу жердеги неберелерим баары тынч болсун, кошкондор менен кошо карысын, тапкандарына барака берсин, өмүрлөрү узун болсун. Мага окшоп бул неберелерим 85тен наракка жашасын, 85 той кылсын, өмүрлөрү узун болсун. Оомин, Аллаху акбар. Урматтуу көрүүчүлөр, мына, эне, сүйүнүп калдыңызбы? Бир аз болсо дагы көңүлүңүз көтөрүлүп калдыбы? Кааласа. Демек, программа максатына жетти деп ойлойбуз. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул Кыргызстандын баардык аймактарынан көрүп аткан көрүүчүлөр. Сиздердин да ушул Самара энебизде энеңиздер болсо, атаңыздар болсо, анда кат жазыңыздар, алда телефондор турат, түз чалсаңыздар болот, ар дайым кызматыңыздардамын. Ат жөнүм Өмүрзак Азимкулов, саламатта туруңуз, эне, жакшы туруңуз. 100 жылдыкка үч бээ, бир тай жана башка негизгилерин топтоп алдык. Эне, менде бар, мынакей, эч ким кача албайт. Жакшы туруң, эне, бар болуңуздар, жакшы туруңуздар. Өмүрзак. Өмүрзак айналайын, амин. Кудай сен дагы ден соолугуңду берсин, үй бүлөң менен бактылуу, тынч аман жүр. Сен дагы ушундай, ошол энең айткандай, 85 жаш берсин сага дагы. Небере чеберелер ушундай сага келсин. Кудай тынч аман ойноп күл, ден соолугуң, ушинтип эле экранын көтөрүп эле, элдин көңүлүн алып чыгып, тынч аман, оорубай сыркабай, тынч аман жүрө бер. Омин, айтканыңыздар келсин, бар болуңуздар. Жалаң тойлордо жолугайлы, кудай кааласа, жакшылыктарда жолугайлы. 85ке чыгып, кудай кааласа, сизди чакырабыз. Болду, мен күтөм, кудай кааласа. Болду, мынакей. О. Сен дайым Ошто болосуңбу? Мен Ошто, Бишкекте, ар жакта болом, эне. Анан жакшы эле келип.